Дүйнөдөгү пандемиядан улам Кыргызстанда Курман айт майрамын белгилөөдө чектөөлөр киргизилди. Мусулмандар дин башкармалыгы тарабынан чечим кабыл алынып, жыл сайын өтүүчү айт намазы айында окулбайт. Багымдат намазы гана үйлөрдө окулуп, курмандык таратуу менен чектелет. Муфтияттан белгилешкендей, өткөн адамдын айттыгын өткөрүүгө болбойт. Анын ордуна жакын тууган урук менен белгилөө сунушталат. Буйруса быйыл мынабы ылаанга байланыштуу жума намаздарыбыздагы бир аз токтотулуп туруп атат. Ошонун негизинде Кыргызстан мусулмандар дини башкармасы айт намазын дагы токтотту. Азыр эми айтты, жөн эле айттайбыз, айт намазы окулбайт. Курман айт майрамынын маңызы исламда Зулхиджа айынын биринчи 10 күндүгү өзгөчө күндөр болуп саналат. Ислам дининде бул күндөрдүн баалуулугу жана өзгөчөлүктөрү айтылат. Анда бул күнү намаз окулуп, курмандыкка мал союлат. Мүмкүнчүлүгү бар адам курмандык чалып, муктаждарга таратса сооп болору айтылат. Саналуу күндөрдөн кийин тосулуучу Курман айт майрамындагы чектөөлөр боюнча шаар тургундарынын көбүнүн маалыматы бар. Көпчүлүгү тар чөйрөдө адам топтолуусунун алдын алууну колдошот. Биз жылда ушул Курман айт майрамын аянтта окуйт элек, мечиттерде окуйт элек. Эми мына кырдаалга байланыштуу азыр өкмөткө баш ийишибиз керек, биз бийликтегилер оорудан сактаныш. Мыйзамдуу түрдө жашасак, мамлекет айтканын кылып койсок, балким эртең кийинки кудай буюрса насип кылса кийинки айттардан жакшы болуп кетер деген ой бар. Үйдө майрамдайбыз да. Ушундай апаат болуп жаткан учурда көчөгө ашыкча чыгууга болбойт го. Биз буйрусса үй бүлө мүчөлөрүбүз менен чогуу айттык тособуз деп турабыз. Курман айт майрамына карата Ош шаарында 100 бодо мал союлат. Мындан сырткары ар бир аймактык башкармалыкта курмандыкка жандыктар союлуп, ал муктаж үй бүлөлөргө таратылат. Облас боюнча ошол Ош шаарыбызда курман чалып, областтын райондорго да берип 100'ге жакын чоң баш курман чалган болчу. Ошонун жанында мына чет өлкөлөрдө мигрант болуп иштеп биздин бир туугандарыбыз ошол жактан ошол өзгөчө Ош шаарыбызда бир аз оор абал деген максатта ошолорго муктаждарга жеткирели деп алар да салып атат. Быйыл Кыргызстанда Курман айтты өткөрүү 31 июлга белгиленди. Диний өкүлдөрдүн айтымында Курман айт майрамы күнү ар бир адам жакын туугандары, ата энесинен кабар алып, курмандыкка чалынган даамды жакындары менен бөлүшүп, кетирилген күнөөлөр үчүн кечирим суроо күнү. Макпурат Алибаева, Надыр Боромбаев, Ош Прим жаңылыктары.